Audio Jungle. New TV шоу программасында «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Колуңуздарда Максат Токтоналиев бүгүн болот. Анда бүгүнкү биздин коногубуз Максат Токтоналиев. Алгач мен сизге оюндун шарты менен түшүндүрөйүн, Максат. Оюндун шартынбы? Бизде деген 33 суроо бар, ал эми сиздерде 3 мүнөт убакыт бар эмес, Максат байкеде 3 мүнөт убакыт бар. Максат байке, эгерде 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Даярсызбы? Даярмын. Анда биз баштадык. Бийлеп жатып адашып калган учурда? Башка кыймылдарды кылып кетем. Менин башкалардан өзгөчөлүгүм? Мен энергичныймын. Эгерде бийчи болбогонумда? Ырчы болмокмун. Ар бир бийге өзгөчө кыймылдарды табуу үчүн? Аракеттениш керек. Адам башкаларга үлгү болуу үчүн? Кыйын бийлеш керек. Сулуулук дүйнөнү сактайт, бирок? Сактабай деле коюшу мүмкүн. Үй бүлө бул? Бакыт. Кыргызстан мен үчүн? Сүйүү, өлкө. Давай, кет. Кеңси суроолор. Канча жашыңызда бийлеп баштагансыз? 14. 14 жашыңызда, э? Кандай ырга бийлөө оңой? Шаңдуу. Кыздар менен таанышкан Максат кандай болуп калат? Кыздар менен таанышып көрдүңүз беле? Таанышып көргөм. Кандай болуп калат? Назики. Ооба, иш кылса дагы. Мектеп убагында кайсыл мугалим көп урушчу эле сизди? Кыргыз тил. Эки аял алууга макулсузбу? Жок. Өзүңүзгө айтылган кайсыл сынды туура деп ойлойсуз? Түшүнгөн жокмун, сын? Сын мындай, өзүңүзгө сын пикирлер айтылабы, Максат, сен мындайсың деген? Ооба, жаккан сын пикирлер бул жакшы адамсың. Аха, туура. Сиз өзүңүздү 20 жылдан соң кандай элестетесиз? Дагы эле бийчи элестетем. Кыргызстандын жараны катары мамлекетке кандай салым кошуп жатам деп ойлойсуз? Мамлекетке баягы бий дүйнөсүндөгү эң жакшы нерселерди салып жатам деп эле мындайчы. Кийинкиси тигил же бул кыргыз бийи же испан бийи? Испанский. Спорт же бий? Спорт. Кар же жаан? Кар. Лыжа же топ? Топ. Германия же Лондон? Лондон. Бадыраң же помидор? Помидор. Ак же кара? Кара. 100 дос же 1000 доллар? 100 дос. Кийинкиси мектеп суроолор. Бүбүсара Бейшеналиева кайсы жылы жарык дүйнөгө келген? Билбейм. 1926-жылы 17-майда. Танго кайсыл сөзүнөн алынган? Латын. Испан. Кыргызстан канча миллион калкка ээ? 6 миллион. Туура. Кыргыз телефонунун номерлери кандай номерлер менен башталат? Ноль, то 312, 312. 996. Беш көбөйтүү беш? 25. Эң узун дарыя? Эң узун дарыя Нарын. Максат, биздин убактыбыз аяктады. Сиз 3 мүнөт ичинде 33 суроого толук жооп бере алган жоксуз. Сиз 3 мүнөт ичинде 30 суроого жетиштиңиз. Демек, сиз утулдуңуз. Хотя бы 30 суроо. Анда алгач биз мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, кийин ал тапшырманы чогуу аткарабыз. Бегемот алсын, үч кофе алсын и мындай чыныгы муктаж, мындай курсагы ач, мындай чыныгы курсак ачкандарга берип койсун, сурасын: курсагың ачыкпы, качан тамакты жедиң деп. Курсагыңыз азыр ачып атабы, ачкан жокпу, ошону айтыңызчы, пожалуйста, ачыгын айтыңыз. Ачып атат, э? Мына, анда бул менден сизге белек, бул менден сизге белек. Иса Өмүркулов деген ырчы жигит мага ушундай задание кылыптыр. Максат, ал эми биздин кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Кийинки коногубузга Бишкек паркка барып, Бишкек парк бар го биздин эле, ошол жака барып, төрт кызды табып, ошо төрт кыз менен флешмоб кылып бий бийлесин. Мына ошол конкретно болот да. Мына ушундай сонун тапшырма калды, урматтуу теле көрүүчүлөр. Биз сиздер менен коштошпойбуз, болгону кийинки берүүдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.